Анонимдүү алкоголиктердин күнүмдүк ойлонуулары. Жалган курандын 27-си. ААнын эркиндиктери. Биз кээ бир эркиндиктерибиздин чындыгында эмне экенин билебиз деп ишенебиз. ААнын келечектеги эч бир мууну аларды чектөөгө умтулбайт деп ойлойбуз. Биздин ААдагы эркиндиктерибиз чыныгы сүйүү өсө турган негизди даярдайт. Мен эркиндикти эңседим. Биринчиден, ичүү эркиндигин, кийин ичкиликтен бош эркиндигин. ААнын айыгуу программасы эркин тандоонун негизине таянат. Эч кандай мандат, мыйзам же буйрук жок. ААнын рухий программасы 12 кадамда баяндалган жана ал аркылуу мага дагы чоң эркиндиктер сунушталат. Мен аны кабыл алам же четке кага алам. Насаатчылык сунуш кылынат, мажбурлоо эмес. Мен каалагандай келем жана кетем. Баардык ушул жана башка эркиндиктер мага ичкиликтин айынан жок кылынган жана туруктуу соолукту сактоо үчүн абдан зарыл болгон өзүмдү өзүм сыйлоо сезимин калыбына келтирүүгө мүмкүнчүлүк берет.